Баланы маны күнүгөр сакасырын бара 600 биен бир оскулата анын телетча хыга 700ден так согу хуяныгар крачаннар бар ыктырым. Бутунан бүгүн Сахар Республикасынын бир бутыл сотун председателе Галина Данчева салайны пыт муниципалдын терилилер оно курат баалыктары кыттылах селекторнай муньякка итиннедилер. Быйыл сакасырынын дүйнөн 12 саңа оскулу оно 17 ого саада үлөгө кийректектер. Премьер-министр бойы сүйрөө бехис күнүгө дери бара оскулалар үлөгө белемнерин тухулуур паспорт дарыгар или баттаанын качарга сурудактаты.